Укмуштуу даяк килем. Кала Рачададагы мөндөр. Испаниянын Малорка шаарында эртең менен Кала Рачадада катуу мөндөр жааган. Ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, баарыңыздар амансыздарбы? Ушул видеого бир даана лайк басып жана каналыбыздагы эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, «Подписаться» деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону сөзсүз жагып кетиңиздер. Жабырланган жерлер Майорка аралындагы Каптепера муниципалитетинде жайгашкан. Мөндүр катуу болгондуктан, көчөлөр толугу менен аппак болуп калды. Мындай мөндүр аралда адаттан тыш көрүнүш. Мөндүрдүн кесепетинен жолдорду суу каптады. Адамдар үйдө калууга аргасыз болушкан. Коомдук жолдордо айдоо өтө эле кооптуу болуп калды. Ал тургай кээ бир жерлерде сел жүрүп, айрым дүкөндөрдү, кафелерди суу каптап кеткен. Каптеперада 40 литрден, Сон Серверада 46 литрден суюктук катталган. Балеар аралдарында аба ырайы боюнча сары эскертүүлөр активдүү иштеп жатат. Майорка аралында да кызгылт сары сигнал берилди. Ноябрдын биринчи жумасында Испанияда аба ырайынын өзгөрүшү абдан кескин болуп кеткен. Тоолордо кар жаап, абанын температурасы төмөндөп баратат. Балеар архипелагынын түштүк чыгышында Жер Ортолук деңиз циклогенезинде күчтүү жер ортолук деңиз циклону болушу мүмкүн.